Саламатсыздарбы? Мен аты жөнүм Сатыбалдиева Аида. Мен тогуз тоо менен курчалган Кыргызстандын алыскы райондорунун бири Тогуз Торо районунан №1 Тоту Мойдунов атындагы Макмал инновациялык жалпы билим берүү мектебине орус тилчи мугалим болуп эмгектенем. Ушул «Санарип мугалим эки» конкурсунун экинчи орунду ээледим. Азыркы учурда Ташкентте жүрөм. 100 пайыздык бекер жолдомо алып, ушул жерде саякатта жүрөбүз. Айтып кетерим, көп кесиптештериме айтып кетерим: катышкыла конкурска. Бул конкурс мугалимдерге мотивация берүүчү конкурс. Биз, мугалимдер, окуучуларыбызга жагымдуу маанай тартуулайбыз, позитив тартуулайбыз, жакшы багыт беребиз. Ал эми мугалимдерге болсо ушу Асылбек агай уюштурган «Санарип мугалим эки» конкурсунун координатор кыздары Аида, Жазгүл, ушундай мугалимдер, мугалимдин кесибин жакшы түшүнгөн адамдар ушундай жагымдуу маанай бизге, мугалимдерге, тартуулагандын үстүндө иштеп жатышат. Эмгегиңерге чоң рахмат, таазим. Бизге окшогон карапайым мугалимдерге жагымдуу маанай тартуулап, биздин батабыздын үстүндө жүрүңүздөр. Айтып кетерим, ушунчалык ушул жерден, саякаттан ушунча жакшы маанай, өзүмө дем күч ала алдым. Саякат деген бул жакшы нерсе. Саякат учурунда адам өзүнө жашоонун бир кызыктуу жерлерин, жагымдуу маанай тартуулап, кийинки жашооңо ушундай бир дем күч ала аласың. Бул конкурс реалдуу конкурс, адилеттүү конкурс, эң конкурстардын мыкты конкурсу деп айта алам. Катышыңыздар. Ыраазычылыгым дагы бир нерсе, дагы бир билгизип кетким келет мугалимдерге, баарыңарга орун каалайм. Ушуну менен чектелбестен, дагы деле болсо көп нерсе, көп конкурстарга катыша бериңиздер. Жаштык, дайым баарыңарга ден соолук, жаштык, жагымдуу маанай, позитив каалап кетер элем.